Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу жылкы сүйүүчүлөр. Оштун Жапалак айылдык аймагындагы, достор, Татардабыз. Татардан бүгүнкү чыгарылыштарда алдыңыздарда турган өспүрүм, достор, сатууга чыгып турат. Эгерде жакса, соодалашып, баалашып көрөсүздөр. Өспүрүмдүн ээси Марат акадан мен бир толугураак маалыматын алайын. Андан чыгарылышты баштайбыз. Марат ака, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Ден соолук, иштериңиз жакшыбы, ака? Жакшы. Тынчсызбы? Тынч, тынч. Өспүрүмдүн бир өрт экен, ака, иншалла. Кунан. Айты кунан, а? Кунан, кунан. Ака, породасы кандай болушу мүмкүн? Колуша колунда китеби турат. Колуңуздагы китебин бериң, ака, бери. Так. Китеби. Ака, слакс экен да, китеби менен документальный, а? Спортивный вариант. Винго, мынакей, спортивный вариант. Арканкы казгак, достор, мынакей. Ал сиздерге толук параметрлерин көрсөтөбүз. Винго. Тартың, тартың, ака. Көптөн бери тышкарыга чыга эле окшойт, а, бул, а? Тайлар бар. Көккө карап тартып атабы дейм, а? Мына, урматтуу көрүүчүлөр. Майдын 1-инде Кетти. Өспүрүмдү, достор, Польшаны. Так, тең. Келечекте балбан Абди палбан тутуп келатат, а? Балаңыз тутуп келатат, мынакей. Биз сиздерге бир китебин ичин сиздерге көрсөтөлү, мынакей. Арканкы казык ак болгон, достор, аны көрсөттүк. Анан майдын 1-инде экиге толуп тур, а? Жүгүрсөң ойнойт да буларды. Жүгүрбөй эме кылып. Марат ака, майдын 1-инде экиге толуп тур, а? Ооба, Экиге толуп тур. Кулан чыкма. Алмаш кой. Бул эми канча болду келгенине, Марат ака? Мага Бишкектен келди. Бишкектен келди. Бир акелерден алдым. Бою канча чыгат, ака, бою? Бой 65 чыгат өзүң. 1.65, ака. Бир ушундай кыскараак гана берип туруң эле. Казыктарын бир жакындан көрсөтөлү. Мына баш кабактары. Сласканын, достор, мындай документальныйын издеген болсоңуздар, көрүңүздөр. А. Ана, так, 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 так. Аркалык казык. Төрт казык, главный, таза. Бою 1.65, а? 1.65 кунан. Азына чыгат. Баасын айталы, ака, келиштирип, а? Канча дейбиз? Баасын 7800 коебуз, айла жакын эле. 7800 доллар. 800 доллар. Азма жолуна түшүп беребиз. Кеми бар, а? Соодалашып, достор, баалашып көрсөңүздөр болот. Алган адам эми минип үйрөтүп, иншалла, бир тарбияласаңыздар. Куту колун көр, тоголок туяктары таптаза. Та, Тегиз. Таза, таза. Көзүңө Казыктары. таза. Эркерээк экен да. Бир азына көккө дагы тарттабы дейм, а? Көккө чыга элек да булар. Көккө тарттат. Анан үйдө тайлар бар ошо. Өзү негизи жоошпу, Марат ака, кармаганга? Арабага өтө көп. Кара балам келди, көрдүң. Мындай секин кармаган, ака, кысараак кармап бериң. Мүнөзү жоош, а? Жеби ичиши, ден соолугунда айып жок, а? Я закамный нахуй. Колун кара, туяктарын тоголок. Тегерек туяктар. Мына тегерек бир май. Така көрө элек, а? Я. Минем эле. Буга улай дагы тай чыгарабызбы, өспүрүм? Ооба, бирөө бар дагы. Мына, достор, алдыңыздарда Бинго. Эми китебинде кайманат экен. Өздөрү кое алат. Ооба, өзүңүздөр кааласаңыздар, өзүңүздөр жактырган атты коюп, келечекте бир жакшы өспүрүмдү кармасаңыздар болот экен. Баасы 7800 800. доллар болду, а? Дегенine карап эле койдук. Соодалашып, баалашып көрүңүздөр, достор, мына, машалла. Тай жакшы. Достор, экинчи номердеги Марат аканын жерде качкасында көрсөтүүнү баштайбыз. Эми мүчөлөрү келишиптир, а, Марат ака? А, зор. Өзүңүз эми толук маалыматын бериң, ака. Бул Жашы. Ростовдон келген. Ростовдон келген. Данчак менен Пейшерон деп келген. А, Першеро менен Данчак. Аргындашкан, а? Ооба. Мына, достор. Кутугун тарт. Төрт казы тазабы? Билектерин тарт, бай билек. Бай белектери. Бул жашы тууралуу ушунун тишин ачсак болобу, ачтырабы? Болот, ачтырат. Ачтыр, ака, Марат ака, тишин ачып бир көрүп бериң, ака. Көкүрөк башы келиптир эмичи. А бул аз окшойт, а, Марат ака? Так, тең. Так, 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 так. Так, тең. Марат ака, болду, болду, болду. Кунан деп коет. Эми кунан, а, жыл эсеп, а? Кунан. Жыл эсеп кунан деп айтабыз, келип туруп бир жерге кысыракка байлап туруп тишин көрсөңүздөр дагы болот. Тишин эмне жыл болот? Эми өспүрүмдүн сынын көрсөңүздөр болот. Мойну башы узун, бийиктиги бийик. Анан арка чатка аяктарын бир секин бастырчы, чатка аяктары дагы мына. Өспүрүмгө ушунчалык жакшы болсо керек. Бою канча чыгат экен, Марат ака? Өзүң бир чамалатышады. Бою менин чамамда ушу 1,60. Плюс, а? 1,60 чыгып берет, а? Кеңирээк чыгат. 1,60тын нары жак, бери жагы болбошу мүмкүн, ушу нары жагы болсо керек. Ооба. 1,60. Анан кармаганга кандай? Жоош, көрүп атасың го ушу бала. Мына өзү жоош, а? Таза да эми бул. Азы, а? Азы. Мени үйрөтүлгөнбү? Жок, каякта эл болуп салды. Азы деп. Першарон. Жакшы. Келечеги, достор, көрүңүздөр, иншалла, көзүңүздөр жетсе, мына ушундай бир өспүрүмдү кармаңыздар. Келечекте бир чоң ат болсо керек. Бир 1,70 үстү болот, а? 1,70 үстү болот. Баасын айтың, Маратке, канча дейбиз? Сайдылар бир чыгаргансың, билесиң ушундай. Кайсыл жерден? Үйдөнбү? Ганновер эмеспи? Ганновердин шериги бар ушундай. Ошо шерин чыгарып саткан, билесиңби? Казакстанга саттым да. Анан ушулар баары жок бир жерден келген. Булар ары карай эле бул турган да. Ошондо турган дең, а? Чыккан эмес. Ооба, кичине эттенсин дегенмин да. Ошо эми насип экен, эми чыкты. Баасын айтың эми. Баасын жакын эле айтайын, а? А. 4200. А, 4200 доллар. Кеми бар, а? Соодалашып, Ооба. Баалашып. Доставка билесиз да, мен өзүм доставка кылып жеткирип Доставка кылып жеткирип берүү, өткөрүп берүү жолдору болот, а? берем. Ооба, өзүм Жакшы. жеткирип берем, билесиң. Доставкасы бар, достор. Марат акеге байланышка чыгыңыздар, соодалашыңыздар. Балким, сиздерге жакпаган видеолор болсо, мынандай жерлерин тартып бер, көрсөтүп бер деңиздер. Эми колдон келишинче биз аракетти кылдык. 4200 дедиңиз, а? Ооба, соодалашып, баалашып көрүңүздөр.